Канча күн коюлат? Бул айта албайбыз срогун айта албайбыз. Ошондуктан этият болгула. Ар бириңер биздин гана мына немен айткан талаптарын так аткарганга аракет кылгыла. Паника кылыштын кереги жок, урматтуу туугандар, себеби бул Продукт кылган кандай болот? Эмнени? Продукт кылыш керек. Айылда Жок, магазиндер продукттарды бар. Айылдын ичинде магазиндер бар. Болом бар деп чечип берсин, анан туруп туруңуздар, сабыр. Сизде Үйүнө келсин, мен талак кетсем. Апа, телевидениени көргөндө кычайсыңар деп, өзүңөрдү өзүңөр сакташ. Ама, ала кетчү. Кыйынчылык жаратпай атабы? Жок, кыйынчылык жок. Түшүнбөйт да элдер, кыйнап атпайбы. Сиз кайсы жака киришиңиз керек эле? Буяка киришме, үйгө. Кайсы эле үйүңүз, кайсы айылда? Үчбайдан. Үчбай. Сыртка чыктыңыз беле? Ооба, сыртка чыктым. Азыр ошондо кире албай атасыз да, э? Ооба, кире албайм. Сиз каяка барышыңыз керек эле, эже? Мен өкмөттүн иши боюнча жүрөт элем. Үй жака өтүшүм керек эле бул. Кайсы айылда жашайсыз өзү? Өзүм ушул жерде жашаймын. Жолго чыгайын десем, болбойт экен. Эмнени текшерип атасыз ошондо? Адамдардын температурасын эмелеп карайбыз. Азыр приборлор жок да бизде. Только Азыр жок, э? Өзүнөн сурап, анан эмнеси ал. Каяка бардыңар, кайсы баталарда болдуңар, тойлордо болдуңар, офистин нерселерди өткөрбөй ушуларды токтотуп турабыз. Местныйсыңарбы, тууганыңыздан кайтпагыла, үйдөн чыкпай, үйдө отуруп туруңуздар, а? Канча күн өтөт? Пока айттым эле. Элдерге жакшы түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатабыз. Эртең менен базарга өзүнүн жеке жумуштары менен барган жарандарды жакшы түшүндүрүп туруп киргизип атабыз, бирок ичкериден сырткарга чыгарбай, временный ушундай туруп туруңуздар деп туруп түшүндүрүп айтып атабыз. Үч жанагы анализдер чыкты, коронавирус менен жуктурулду деген. Ошонун негизинде бүгүн, 20-март күнүнөн баштап Ноокат районунда өзгөчө кырдаал режими киргизилди. Бул жарандар кичи ак сапарынан келишкен. Бул жерде, өзүңүздөр билесиздер, саламаттык сактоонун өзүнүн эрежелери бар, алгоритмдери бар: кайсы учурда келген учурда эле жаткызылат, кайсы учурда жаткызылбайт обсервацияга, кайсы учурда үй көзөмөлүндө болот. Булар баардыгы учетто болгон, үй көзөмөлүндө турган баардыгы.